Салам алейкум, жамаат! Мынакей, бүгүн таң аттын үчүнчү аты, 12-февраль. Бүгүн таң аттан үч ат чыкты, мына үчүнчүсү. Бул аттын маалыматын толугун өзүм эле берип коеюн, себеби бул атты өзүм алгам. Өзүм саткан элем. Бул атты көбү тааныйт, Жантөрөдөн 230 000 сомго сатылган ат бул. Базар Коргондо Жайтеректен келген ат. Жашы 3 асы, жаңасы айгырда жүргөн. Бою 1,55. Азыр эле айтып коеюн, акчасы 220 000 сом. 230га саткан элек. Алар насыя сурагандан бербегенбиз. Андан кийин да сатайын десем, үкам келип калды. Мына өзүнүн оңунда турат. Ака, мен алып чаап турайын улака деп алып чаап атты эле. Эми азыр Россияга кетиш керек болуп, кайра ат сатып бериң дегенден мына кайра сатка коюп атабыз. Дагы толук маалыматы, улагы мындай. Улак маселесине келсек, улагы бир кирсе жакшы барат, кирбесе гелжикте барбай коюп атат. Анан улагы 100%, улагы жинди дегенден алыспыз. Жаңа сыйында айгыр бар, бир жыл айгырда жүргөн. Анан сынына, айгырына жооп, жеп ичкенине, жооштугуна жооп, толук таза болгону. Убагында айгыры күчтүү и улагы күчтүү болгон. Семиз маалында айгыр бээ кууп, бошонуп кеткен экен. Ошондон кийин ат сал жалтаңдап калыптыр да. Бирок бир барса жакшы барып коет. Же табын ала албай атабызбы, түшүнбөй атам да. Барбаса гелжикте барбай коюп атат. Туратты жаулап койчу, кәдимги калсын. Аттын сыны бирок өтө күчтүү, жегени жакшы. Бир жери жаккан жери, улак ашканда любой ситуациядан сүдүрөп чыгат. Өтө катуу качат. Чыгышында сөз жок улак алганда. Ол таза. Бою менин көз чамамда 1,55тен чоңураак. Үрөтүп беремин. Сындуу ат экен, жоон ат, курч ат экен. Мени үйрөтүп алам деген адамдар ушуну алсаңар болот мына. Сынын көрүп атасыңар да, жоондугун, сынын. Талант, бир коюп койчу жерге чейин. Оборот 1000 эми. Бери кое берчи. Ордунан алат ал, а. Болду, болду, болду. Жүгүрүшүндө сөз жок. Мен бул атты 3 жылдан бери өзүм клиент болуп жүргөн. 300 миң сомго алып бер деп өзүм асылгам 2 жыл мурда. Амалында улагы күчтүү болгон аттын. Былтыр мына жазда саратан жеп турган маалда ошо бээни кууп кетип, семиз маалында. Ошондон кийин ат бир айныган экен да, эми азыр мына жазга көккө чыкса оңолуп кетет. Бирок мен алгандан бери ат семирип, курсак баш чыгып, мындай сонун болуп калды ат мына. Өзү көрүнүп турат да, мен алганда арыбак эле, жүдөгөн болчу. Оборот тез, куштугу жинди. Не дейсиң? Жакыныраак. Буттары таза мына. Тебеленген жери жок. Андан бери улакка чаап атабыз, аркага сүдүрөп кирип эле. Улак тийсе өтө жаны чыгып качат. Жеп ичкени жакшы мына, курсактары хам чыгып, жем сиңип калды. Келген арык эле да. Таан сайыпкер сатат эми, кудай кааласа. Врачка Россияга кетет. Кичине басыр го бутун, болду. Мындай сырттарга той болгондой көрүнүп калды, түтүрүп тур го мына. Мынакей буту. Алдыңкы буттары, көкүрөктөрү, кабак башы. Акчасы 220 миң сом кеми бар. Бою 1,55тен ашык. Дагы толук маалыматы таланттан сурап чала бересиң. Талант, жогору көздөй бир коюп койчу. Аттын обороты өтө күчтүү. Кое берчи. Давай. Комментарий жазып, лайктан басып, Базар Коргон кабаада жашаган ака укелер, атты тааныгандар лайктан басып, комментарий жазып, ленин жолуктар өзүңүздүкүлөр, өзүбүздүн каналды колдоп, бир ака укечилик кылып, лайктан басып, подписка болбогондор подписка болуп тургула.